Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге экран астында турган, сатыла турган эки бээни көрсөтүп беребиз. Жылкы ишкооздору назар салып карап туруңуздар. Учурда биз Чүй облусунун Москва районуна караштуу Предтеченко айылындабыз. Тагыраак айтканда Беловодский айылынын төмөн тарабында. Ушул эки жылкы сатыкка чыгып атат. Ээси бизге толук маалыматты берди. Буюрса биз сиздерге ээси айткандай кылып маалыматты берели. Бул бээлер учурда мына бирөөсү тууган, аркынысы бооз, россиянкы получеловес бээлер. Булардын Россиядан келгенине 3 жыл болуптур. Тагыраак айтканда биринчи кулундар менен келген. Учурда 8 жашта экен булар. Мына 4-чү баласы экен мынабычы. Аркы бээ бооз, аныкы да 4-чү экен. Эми мен ээси айткандай кылып сиздерге маалыматты бере берейин. Мынагы кулун ургачы кулун. Мына бизди карады. Красавица экен. Могул жакта энеси. Бул кулун мындайча айтканда кара байырдан туулуптур. Энеси мына получеловес. Атасы кара байыр экен. Аркы бооз бе нокто салынып турат. Аны да сөз кылайын. Мен жанынан барып мону көрсөтөм буйруса. Аркы бооз бе данчактан токтогон дедиңизби? Ооба, данчактан. Данчактан токтоп тур, нокто салынып турган. Бойлору канча чыгат, шеп? Бойлору 170-175 дейт. Машалла. Мына бооз бээни карап коюңуздар мына. Эттүү экен. Бери карап айдадык бээлерди. Мына токтоду. Ар жакта көрдүңүздөр, былтыркы балдар ушулардын, былтыркы балдар мына. Ушундайда бирөөсү тетякта жүрөт, мына бирөөсү сырттан келди. Мынагы былтыркы балдар экен. Мына тетякта. Жүрүңүздөр, жакын барайлы да көрөйлү буйруса. Анан эми айта турган кеп, булар жайлоодо жүргөн экен. Келгенден кийин лейлек бар, лейлекте жайлоодо жүрүптүр. Бул жакта Сусамырда жайлоого чыгып жүрүптүр. Кыскасы келгенден бери мына ушул жайлоолорго чыгып жүрүптүр. Коркпой алсаңыздар болот экен. Ден соолуктары мына өтө зор. Машалла мына. Эми булардын баасына келейли. Сиздер эми маалымат алдыңыздар кандай болсо дагы. Буюрса мына данчактан туулат дедик. Мына кара байырдан туулуптур мунуку. Поместерди көрөсүздөр буюрса. Булакка чабыла турган кулундар туулат окшойт менче. Ден соолуктары өтө жакшы. Мына былтыркы кулундары буюрса. Булардын баасыны экөөсүнө $15,000 деп атыптыр. Мындайча айтканда $7,500. 650 миң сом болобу? Бирөөсүнүн баасы 650 миң сом. Билесиздер, бизде Польшалардан, анан Россиядан келген жылкылардын баасы ушундай болот. Анткени булар уруктукка, сандан сапатка дейт го. Булардын балдары буюрса торпок улакка, аламан улакка, мындайча айтканда балбан тукум алганы. Балбан төлдөрдөн алганы. Мына ушундай бээлер керектелет. Булардын да өзүнүн бир сапаты бар. Кээ бирөөлөр үчүн ушундай бээ керек. Баягы кээ күлүк бар. Күлүк кармап жүргөндөргө мунун баасын укса таң калат. Анан эми өзүңүздөр түшүндүңүздөр. Мисалы үчүн торпок улакка багытталган жалаң ошондой жылкыларды мине тургандар бар. Монда ичке жылкынан андай тукум алыш кыйын. Ошон үчүн буларда бир качество бар. Ушунун качествосын баалаган адамдар бар. То есть мына баасы ушундай болду. Экөө $15,000 экен туугандар. Мына ушундай бээлер. Келиңиздер, алыңыздар. Мына ушул экөөсү. Ээсине чалып сүйлөшүңүздөр. Дарегин дагы бир рет айтып коеюн. Чүй облусу Москва району Предтеченко айылы. Беловодскаяга жакын туугандар. Ак суу. Беловодская дейт. Булар колго карматабы, жобошпу? Карматка, саалганбы? Кандай саатат экен булар? Саадырып жүргөн, өзүм үйрөткөм дейт mo шеп. Саап жүргөнбү, саадырат дейт, колго жобош дейт. Сен келип бир аз чочулап башкача болуп атат дейт. Мына жобош экен, өтө жапай эмес. Спокойно, Алдалактап кармап алса болобу? Азыркы учурда кармаш бир аз кыйын, бирок загондо турат дейт. Мен барып көрөйүнчү, келчи. Менен чочулуп алат да. Баягы качпай аткан, мени көрүп эле качып. Машалла. Ушуларды байланышып көрүңүздөр.
Biz sizlerge kelip görsötüp berip atabız. Qanday deysiz? Azut işleri barбы? Moğunna? Ökön jaşı bir özü? Beygi azut çıkpayt deydi. Ança beylerge, kıyın beylerge çıkат deydi. Buna uşu da bar ha? Azusu. Şu beyde azut iş bar. Azut iş bar eken tuğanda.